Assalamu alaikum tuğanlar. Ana bizim Kadamca rayonunda Çeşme ayılındağı ıyık Çeşme bulağımız var. Prezidentimiz Sadır Nurgoçoy aytıp atat, Özbekistan ve Moğol çekirilər 100% çeçildi dep atat. Eğer de çeçilgen bolsa bizim Çeşme bulak kanday bolup çeçildi. Bizim uğuşumuz boyunca o bulakın tegeregindeki Kırgızstan'ın yeri Özbekistan tarafa berilgen atıptır. Anday bolsa buna bir jarım min kalkı var ayıl. Ayılğa su ötöt al jerden. Arıktarımız var. Oşol arık men tegirmen işletebiz. Oşondo kantip çeçilgen bolot. Biz mına el ушунча el çoğulup azır sizlerden rasmi jawap kütöbüz. Mına jerge kelip jawaptuu adamlar. Bizge jawap beriñizler. El biz kötörülüp atabız, tinçsizdanıp atabız. Bizge kelip mına jerde esepteşip ketiñizler. Bolgonu oşol bizdin çegaranı tosup beriñizler. Özüdün territoriyan büt bardık dokumenttik, tarihi faktlar var, arşivtik dokumentler var. Bardığı boyunca Çeşme bulağı bizdiki bolup turat. Oşonu kelip bizge tosup beriñizler. Al jakta oturup alıp 100% çeçildi degenge biz uje el işenmey kaldı. Mına jerge kelip bizge jawap beriñizler. İçi otat, dagı ele aytıp atabız, özleri de dagı aytıp atabız, suudu içe bergile kandai içken bolsoñuz. Sözsüz bizdin jerde dagı beriş kerek. Bunu akır ayakı jakşılık menen bitpeit. Bul jerde ушунча ата бабаларыбыз бул жерди сактап келген бизге. Бизге калтырып бала чакабыз теңири жашасын деп суу менен камсыз кылып. Азыр эми биз келечек алдынан келечек муунду алдына кантип жооп беребиз? Биз ал маалда аялыбыздын этегинде жашынып турганбыз, оромол ороп турганбыз дешибиз керекпи? Эч кандай андай болбойт. Бул жерде мемин деген бийликти кармап турган кыргыз мамлекети түптөгөн адамдар жашаган. Биздин Кудайга шүгүр биз да ошондойбуз. Эч кандай биз бирөөдөн тилибиз кысып жерибиз жок. Келечекте биздин балдарга да ушул жерлер калыш керек. Эч кандай бул жер кетишиге эл мүмкүнчүлүк бербейбиз. Ошон үчүн жана жогорку кеңешке эл шайлаган депутаттарыбыз барып алып өзүнүн жеке кызыкчылыгы менен жүрүп эстен чыгарбасын. Көрсөтүп талабы мамлекет деңгээлде бүт документтерибиз бар. Могул жерде булагыбыздын 85 сот жери менен көрсөтүп турат. Көргүлө балдар. Ал жерде булактын документтери бүт госактылары. Бул жерде эч кандай маселе жок. А бул мынау 3 госак ушундагы мамлекет жасап берген, мыйзамдын негизинде жасап берген. Буга гипрозем дагы бүт баары уруксатты берген. Могу жерде ата бабалардын бийлеринин сөөктөрү жатат. Ошолор турган мүрзөгө дагы госакты жасап берген мамлекет тараптан. Эми алар мээстен айны деп анда Өзбекстан жерге жасап бергиле. Бул жерлер биздин жерлер болот. Андан сырткары могул жерде биздин тегирмен жүздөгөн жылдардан бери иштеген тегирменибиздин госактысы турат. Карап туруңуз. Мына госакыт булактын ылдыйында турат бул дагы. Могу жердин биз турган жердин ылдыйында турат. Бул дагы бүт мыйзам ченемдүү биздин Улумбаев Жапар акабызга берилген. Муну атасы иштеткен.